Машалла, дуа кылайлы. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. اللهم أطعمنا طعامنا واسقنا سقانا، اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا. أفطر عندكم الصائمون، أكل طعامكم الأبرار، وصلت عليكم الملائكة. Аллахым, ушу дасторконуңуздарга береке, пайыз берсин, алтын башыңыздарды аман кылсын, каерде гана болбоңуздар, Аллахым берекелүү кылсын. Ушул жерден Алла Таалам жакшылыктарды таркатсын, ушул жерде жакшылыктар болсун, ыйманды чөйрө берсин, Алла Таалам ыйманды жашоо берсин, ырыскыңарды Алла Таалам кең кылып, берекелүү кылып, Алла Таалам берсин. Бала чакаңыздар кыямат күнгө чейин урпактар уланып, аалымдар, каарылар, баардыгы бактылуулар болсун, баардыгы бактылуу болсун. Аллахым, мына атабыз турат, энебиз турат, сиздерге узун өмүр, чын ден соолук, ырыскыңыздарга береке. Мына азыр балдар, неберелер, чеберелер, кыбырлар да көрүңүздөр. Аллахым, ошол күндөргө, жакшы күндөргө жеткирсин. Алла Таалам баардык жамандыктардан өзү сактап, Аллахым, кандай бизди сыйласаңыздар, Аллахым, дүйнөдө дагы, акыретте дагы Аллахым сиздерди эселетип сыйласын. Кандай бизге тамак даам берип атасыздар, мынакей, Алла Таалам ушу бейиштин даамынан берсин сиздерге. Алла Таалам ушу кандай кажетиңиздер болсо, өзү орундатып, эки дүйнөдө эч жагыңыздардан кем кылбасын. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар бирахматика я Аллах.